Kırgız YouTube. Kırgız YouTube деген каталчубуз. Ассаламу алейкум мистерлер, сенин курсуңда орустар бекерле бир эле видео менен көргөзүп атат дейт. Ооба, Кыргыз YouTube мен башынан эле муну айтып келем. Мен адамзаттын билбеген бир сырын алып келип, Марстан бир китеп таап келип, ошонун деген китеп, ошонун деген билим кылып чыгарып атам деген сыяктуу эч кандай бир оюм жок. Биз курста берген маалыматтарды чындап отурсаңыздар, сиздер деле YouTube-дагы ар кайсы блогтордон, Wildberries-теги ар кайсы Wildberries'in özünün bergen bulakların barını aralaştırıp durup Wildberries'e çıksanızlar bolot. Kurs satıp alış şart emes. Bunu men başından ele düşünüp men aytıp dile kelem. Birok kursunun kanday paydası var toğandar? Misalı biz degen Wildberries'e çıkıp boyunca monço temanı, monço malumatı üyrenişimiz kerek eken dep buğa çeyinki özüzdün kılıp jatkan jumuş tarzı karaganda uşunça malumat bar. Ушлардын бардыгыны ар кайсы жакта мынтип терип отурганын ордуга берген акчаңыздын жыйынтыгында бир эле ушул маалыматтардын бардыгын аласыз. Ката кылуу рискиңиз минимумга түшөт. Анын жанында бизде сопровождение бар. Дагы бир маанилүү маселе, мен муну сыймыктану менен айтылам, биз бара-бара IT компания катары калыптанып келе жатабыз. Кудайым буюрса Кыргызстандын рыногунда биринчи жолу ошол эле MPStats, MarketGuru сыяктуу Wildberries'te аналитика кылган программа жасалып жатат. Жана бул программа бүткөндөн кийин биз толугу менен IT компания катары кайрадан профилибизди өзгөртөбүз. Бул жолкусунда биз фокусту аналитикалык программа жасап калабыз. Курс болсо ошол программага подписка кылгандарга кошумча продукт катары эле бериле баштайт. Получается биз деген айталы холодильник сатып алдыңыз, холодильник менен кошо китепчеси келет, ошол сыяктуу эле биздин программага подписка кылдыңыз, а биз деген курсту ошол подписканын негизинде эле сиздерге беребиз. Ошондуктан мен курсту алгыла, курс албасаңар менин тирилигим өтпөй калат, мен ушуну менен жашайм деген нерсем жок. Дагы бир нерсе достор, эмгекти сыйлаганды үйрөнүш керек, анткени биз деген мекендештерге бул курсту үйрөтүш үчүн офис арендовать эткенбиз, өзүбүздүн жардамчыларыбыз бар, техподдержкада отургандар бар. Иш кылып бул деген мындай воздухтан эле бирдемке кылып аткан жерибиз жок, аны дагы менин оюмча түшүнүш керек деп ойлойм. Бир эле видео жетиштүү дейт. Ооба, бир эле видео менен түшүндүрүп койсоң деле болот, бирок бир эле видео менен канча түшүнөсүң? Анткени Wildberries'ке бир шат карап көргөндө чыгып алыш оңой эле. Товарды алдың, штрих-кодторду чаптадың, анын складка алып барып жеткирип бердиң, товар чыкты. Муну бир эле видео менен чыгарып койсо болот, бирок маселе мынчалык жөнөкөй эмес. Товар чыккандан кийин анын продажа жагы бар. Андан кийин биздин курстан эң чоң максаттарыбыздын бирөөсү мекендештерибиздин, Wildberries'те иштеген мекендештерибиздин баарын башын бириктирип бир коом түзсөк деген жакшы ниеттерибиз бар. Бирок өзүбүздүн элдин менталитетин дагы эске алганда, элибиздин баарын болбосо деле кээ бирлеринин ичинин аябай тар экендигине, маалыматтарды бөлүшүүдөн аябай узак экендигине эске алганда бул бир топ кыйынга турат окшойт. Бирок эмнеси болгону деле биз колубуздан келишинче пайдалуу маалыматты элдерге жеткиргенге аракет кылабыз.